Шаардан ооруканы бөлүп турган узун дубал кыйрап, онкогематологиялык борбордун кире беришине кооз дарбаза салынып, аллея жана фонтан орнотулуптур. Буга кошумча балдардын 100, чоңдордун 50 орунду заманбап онкогематологиялык борборунун пайдалы түптөлдү. Азыр көрүп алып, көчөдөн эле келетур. Ошо онкология жатыр, ачык айтканда жомоктой көрүнүш эле өзүмө дагы. Бирок ушул жерге өзүмдүн бир байкелерим жатып өтүп кеткен. Кийин мына жетиски онкология деп аттым кайра-кайра. Билесиңер кандай болчу көп атасыз. Дайыма кайгырчумун, качан бир бут кантырабыз, качан ушу келген адам үмүт алгандай бир клиника салабыз деп. Анткени келген адам баары урап сурап турса, үмүт өчөт да дагы. Онкологиялык борбордун имаратынын ремонтуна бюджеттен 150 миллион сом, ал эми президенттин фондунан болсо 70 миллион сом каражат жумшалды. Жаңы нур менен дарылоочу жабдуулар Индиядан алынып келинди. Мына буйрса 7 этаждуу 150 койкалуу балдардын онкогематологиясы, анын ичинде чоңдордуку да болот 50 койкалуу. Мына капсуласын салып кетти. Ар жолтой больница болсун. Балдарыбыз оорубай эле ушул ооруканада эле жабылып калсынчы. Мына биздин тилек ушул. Рахмат. Борбордогу жаңылоо жана курулуш иштери 30-июндан тарта башталган. Кыска убакыттын ичинде бардык имараттардын ички инфраструктурасы оңдолуп, ар бир палатага бирден дааратканы, жуунуучу жай коюлду. Жаңы курула турган балдар клиникасы да заман талабы экенин дарыгерлер белгилешүүдө. Биздин балдарыбыз аябай батпаган буюм бөлүмдөрдө жатышчы, 4 кичинекей бала, 4 ата-энеси менен анан жыл сайын рак менен ооруган балдар көбөйүп баратат. Эгерде биз 20-30 жыл мурун бир жылда биз 70 гана бала регистрация кылсак, былтыр эле 217 жаңы ооруп калган рак менен балдар регистрация болду. Ар бир жылда мурун 250-ден бала дарыласак бир жылдын ичинде, азыр болсо 450-550 бала дарыланып кетип атат. Ошон үчүн бул жаңы борборубуз абдан бизге керек. Бул борборунда биз пересадка, трансплантация костного мозга пландаштырып атабыз. Кыргызстанда 2016 жылы залалдуу шишик оорусу менен 5000ден ашык кишиге жаңы диагноз коюлуп, алардын 3500 каза тапкан. Ал эми расмий каттоодо 25000ден ашуун киши рак оорусу менен турат. Өлкөдө азырынча дартты эрте аныктоочу, нур менен дарылоочу заманбап жабдуулар жетишсиз. Бактыгүл Чыныбаева, Азаттык, Бишкек.